Бишкекте 26 октябрдан тарта жылуулук бериле баштайт. Бул тууралуу муниципалитеттин басмасөз кызматынан кабарлашты. Маалыматка ылайык, Борбор калаанын вице-мэринин төрагалыгы астында күз кыш мезгилине даярдык көрүү боюнча шаардык штабтын жыйыны өтүп, анда жылытуу мезгилинин башталышы талкууланды. Гидромет Борборунун маалыматын эске алып, штаб Борбор калаада жылытуу мезгилин 26 октябрда эртең менен баштоо чечимин кабыл алды. Объекттерди туташтыруу бир нече күнгө созулат. Биринчи кезекте мектептерге, балабакчаларга, ооруканаларга, төрөт үйлөрүнө жана социалдык коргоо мекемелерине, андан кийин мурда керектелген жылуулук энергиясы үчүн карызы жок жана объекттин кышкы шарттарда пайдаланууга даярдыгы жөнүндө актысы бар турак жайларга, өнөр жай ишканаларына жана мекемелерине бериле баштайт. Турак жайды туташтырууда үйлөрдүн үстүңкү кабаттарынын жылытуу жабдыктарында Маевский чорголору аркылуу жылуулук системасынан абаны чыгаруу зарыл. Бул чара батирлерге жылуулуктун агымын тездетет.